Мына ушу Өзгөн шаарга абдан чоң проблемага айланды. Ушул жолдон баштабайлыбы? Себеби долбоору да даяр болуп калган, Минтранс аркылуу ушу жолду бир баштабайлыбы деп мен кайрылдым. Кайрылсам, эми көбү ошо кайрадан эле келип, баягы канча жылда кайтарып алсак болот, кайтарымы качан болот деген маселе туруп атты да. Ошолордун катарында мен өзүм иним, жакшы тааныймын, Таймуразга да кайрылдым. Таймураз, эми ушу бир патриоттук кылып, ушу элдин бир көйгөйүн чечип койбойлубу? Ушу Өзгөн шаарынан айланып өтүш бир бүт эле баардыгы үчүн, жалпы эле республикадан, мына Баткенден келгени, Оштон келген, Жалал Абадтан өткөнү, Бишкектен келгени келип эле тыгылып, бир сааттап, 2 сааттап турат. Ушуну бир чечип койбойлубу? Ушул элдин көйгөйүн чечиш, жолду салыш бул сооп иш деп аябай уговаривать эттим да. Анан ал айтты: «Макул андага», — деп макул болду. Ошону менен аягында келип, мына 99 проценти бүткөндө айтып калды: «Ушу менин атам болбой атат, саясатта сага туура келбейт экен, ушул жерде ушул сен, балам, аралашпай эле койчу ушул долбоорго, ушул керек болсо, ушу өткөрүп эле берчи деген маселени айтып атат», — деп мага кайрылды. Анан мен ошол эле мезгилде мына Демир банкка, Евразийский банкка кайрылдым. Андан сырткары бир топ инвесторлорго кайрылдым. Алар эми келип көрүшүп, жол даяр болуп турган жолго акчаны либо берет экен да. Ошону менен анан алар акчаны көрүп туруп беришти. Эми мен аябай ушунчалык чоң салым кошуп, сооп иш жасады эле эл үчүн. Мен ойлоймун, ал сыймык болду бир элдин көйгөйлүү проблемасын чечкениге иниме Таймуразга. Бирок чыгып кеткени мен үчүн, конечно, ушундай чоң проект эле чыгып кетти. Эми азыр эми ал жигит толугу менен башкаларга сатып жиберди, берип жиберди өзүнүн долясыны.